Саламатсыңарбы, менин кичинекей бөбөктөрүм. Адаттагыдай мен силерге бүгүн Амангелди Мисиров агайдын «Бөжөктөр эмне үчүн коркушту» деген жомогун айтып берем. Түнкү айдын жарыгында бөжөктөр энесин ээрчи оттоп, эркин ойноп да жүрүштү. Эне коен гана элеңдеп балдарына «Бирөө тийбесе экен» деп чоочуп, улам эки жагын карап жатып, ары жактан бирдемени көрдү. Эне коен байкап көрүп, адам экенин билип, чоочуп кетти да бөжөктөрүнө «Качкыла бөжөктөрүм, мылтыкчан адам келетат» деп чыйпыйы чыга түштү. Бөжөктөрү «Энеке, адам акылдуу дебедиңиз беле? Акылдуу болсо бизге тие койбос» дешти бөжүрөшүп. «Ооба бөжөктөрүм, адам дегениң акылдуу, бирок алардын энеси жок» деди. Бөжөктөр коркуп кетип, ийнине кере качып, бекине башташты. «Баша балдар, силер эс менен акылдын айырмасы эмнеде экенин билесиңерби? Карагылачы балдар, адам акылдуулугунан ок аткан мылтыкты жасаган. А эсинин жоктугучу коенектерди энесинен ажыратып, деги эле жаратылышка туура эмес мамиле жасагандыгында. Балдар, көрдүңөрбү? Силер акылдуу эле болбостон, эстүү да болушуңар керек.